Бир арстан өлсө, миң арстан түрөлөт. Чындыгында баарыбыз Аллага таандыкпыз жана ага кайтуучубуз. Таңерти менен жалпы аң сезими ойго жана парасат ээси болгон мусулмандар үчүн кайгылуу кабар келди. Кудустун боштондугу үчүн күрөшүп келе жаткан Хамас уюмунун эң көзгө көрүнүктүү лидери, Хамас уюмунун саясий бөлүмүнүн раиси Кажыбас Кайраттын өрнөгү, илимдин доктору, факых, кыйык Куранды жат алган жана хафиз жана ислам үмүтүнүн учурдагы саналуу арстандарынын бири болгон Исмаил Хания шейит болду. Ирандын жаңы шайланган өлкө башчысынын расмий ишке киришүү салтанатына катышууга барып, сионистик режимдин ракеталык чабуулунан улам Тегерандагы атайын эс алууга бөлүнгөн резиденцияда жан сакчысы менен кошо аманатын тапшырды. Бир тарабынан сүрдүү, ал эми ошол эле учурда көзүнөн мээрим төгүлгөн бул лидер башын канжыгага байлап, Палестина үчүн чоң күрөшкө кепинин кийип чыккан инсан эле. Ал качкындар лагеринде төрөлүп өскөн жана кичинесинен өз элинин эркиндиги үчүн күрөштүн ичинде калыптанган. Майып арабасында отуруп алып, бүткүл сионисттердин түн уйкусун бузган шейх Ахмад Ясиндин тарбиясын алган. Исмаил Хания пайгамбар жашында көз жумду. Газанын эркиндиги жана жаркын келечеги үчүн күрөшкөн Хамас уюмунун саясий канатын 2017 жылдан бери башкарып келсе да, Исмаил Хания дүйнөлүк коомчулук ушул жылдын 10 апрель күнү жакындан тааныды. Жөн гана таанып тим болбостон ага суктанды. Ал эми душмандарынын болсо анын сүрүнөн жана сабырынан улам кыжаалатчылыгы күчөдү. Дал ошол күнү рахматтык Хания Катардын борбордук Доха ооруканасында жаткан палестиналыктарды зыярат кылып жаткан учурунда Газадан Хамас катчылары телефон чалып калат. Жөөт аскерлеринин бомбалоосунан улам 3 баласы жана 3 небереси шейит кеткенин кабарлашат. Бирок бул учурда 6 жакынын, болгондо дагы 6 эркегин жоготкон бул арстан лидер. Күч жана кудурет бир гана Аллага таандык. Алладан келдик жана акыйкатта ага кайтабыз. Биздин аза күтүп жатып алууга убактыбыз да, укугубуз да жок. Аракетиңерди токтотпогула деген сабырдуу үнү менен жалпы мусулмандарга өрнөк болду. Ошол күндөрү Туркиянын лидери Режеп Тайип Эрдогандын телефон аркылуу көңүл айткан сөздөрүнө Исмаил Хания менин үй бүлөмдөн 60 киши шейит кетти. Жана менин туугандарым менен карапайым палестиналыктардын эч кандай айырмасы жок. 3 уулум жана 3 небереме шейиттик макам берген жана бизге бул сыйлуу даражаны, башкача айтканда шейит тарбиялаган ата болууну насип кылган жараткан Аллага шүгүр жана ыраазычылык айтамын. Жоготуубуз канчалык оор болбосун, душмандарга баш ийбейбиз жана чегинбейбиз. Дал ушундай кыйынчылык жана кан менен биз элибиздин эркин жана өнүккөн келечеги үчүн күрөшүп жатабыз. Биз бир үмүтпүз деп жооп берген эле. Көп өтпөй карындашындагы жоготкон бул киши мына мынтип тарыхта далай жолу кайталанган шииттик саткын канжардан артка урулган соккусунан улам каза болуп отурат. Өлүмүнөн бир күн мурда Ирандын аятолласы Али Хамание менен жолугушуу учурунда эгерде биз улуу бир адамыбызды жоготсок, сөзсүз анын ордуна башка улуу бир адам келет деген сөзү бизге насаат катары жетишти. Исмаил Хания соңку кайрылуусунда ишемби 3 август күнү бүткүл араб жана мусулман өлкөлөрүндөгү мусулмандарды сионисттик зулумга каршы демонстрацияларга чыгууга чакырган болчу. Ооба, жалпы үмүттүн кайгысы канчалык оор болбосун, Алладан үмүтүбүздү үзбөйбүз. 5 күндүк бул жалгандан нечен деген Сулаймандай байларыбыз, Халид ибн Валиддей баатырларыбыз, Умар ибн Аль-Хаттабтай башчыларыбыз, Султан Абдулхамиддей парасат ээлерибиз, Умар Мухтардай мужахиттерибиз өткөн. Бирок уучубуз куру эмес. Түтөгөн сайын күчөгөн бул үмүт буйруса мутлак сөзсүз жеңишке жетет. Болгону аракет кылышыбыз керек. Аракет бизден, жыйынтык Алладан. Исмаил Хания өлгөн жок.
анткени ыйык Куран Алла жолунда жан бергендерге эч качан өлгөндөр деп эгиле. Алар тирүү, бирок аны силер билбейсиңер. Бакара сүрөсү 154-чү аят деп осуят кылат эмеспи? Учурда жаңы дүйнөлүк түзүм түптөлүп жаткан доордо жашап жатабыз. Жаңы түзүмгө каршы чыккан лидерлердин көзүн тазалоо посткоронавирустук мезгилде өзгөчө күчөдү. Бул мурун деле болуп келген. АКШнын президенти Линкольн өлтүрүлгөндөн кийин Европанын 10го жакын монархтары да өмүрү менен кош айтышкан. Ирандын эски башчысы Раиси дагы жөн эле кырсыктан улам өлгөн жок. Ал Куддус маселесинде батыштын талаптарына толук моюн сунбай жана Хамасты курманчылыкка чаппай койгондугу үчүн өзүнүн эле айланасындагылардын кутуму менен киши колду болду. Ал эми жаңы келген Ирандын башчысы Масуд Пезешкиян батышчыл көз караш менен белгилүү. Ирандын идеологиядан чыгуусу жана жаңы дүйнөлүк саясий картадан орун алуусу үчүн глобалдуу күчтөрдүн көрсөтмөсүн аткарууга мажбур болду. Жыйынтыгында жаңы келген башчынын көз жумуусу жана Исмаил Хания отурукташкан мейманкананын так локациясын Моссадка берилди. Ирандын борбору Тегеранда расмий инаугурация күнү мамлекеттик резиденцияны ракета менен уруу аркылуу мусулмандардын ири саясий лидерлеринин бири өлтүрүлүп жатат. Авадан коргонуусу Тегерандагы бир резиденцияны коргой албаса, анда Ирандын мактанган күчү кайда калды. Дегеле ошончо узун аралыкта учуп келүүсү дагы мүмкүн эмес болгону бир тараптан ирандыктар өзү эле жагынуу максатында көзүн тазалап салбады экен деген күмөндү ойго түртөт. Буга кошумча президенттин айланасы Ханиянын өлүмүн себебин расмий билдире электе эле клерикалык молдокелерге баш ийген Ирандын ислам инкылабынын сакчылар корпусу Исмаил Хания сионисттердин ракеталык чабуулунан улам шейит болгондугун жарыялап чыкты. Демек, Ирандын ичинде да саясий тиреш бар жана бул тиреш же ички жарандык согуш менен же Израиль зулум биримдигине каршы ачык аскердик аракет менен гана чечилет. Сионисттердин бул аракети сазга баткан адамдын ого этер жандалбастап жатканына барабар. Канчалык көп аракет кылган сайын ошончолук саясий жана аскердик сазга батып баратышат. Дипломатиялык сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөн Ханияны өлтүрүү сионист өкмөтүнүн согушту токтотууну каалабай жаткандыгынын ачык белгиси. Демек, бул Палестина-Израиль тирешү чоң регионалдык тирешке айланганы калды. Шайтаньяху жетектеген жүйүт өкмөтү бир гана Хамастын эмес Хизбулланын лидерине да кол салганга аракет кылышты. Ал эми батыш өлкөлөрү дагы өз жарандарын Ливанга баруудан кайтарып жатат. Кыскасы, көнүмүш адатына ылайык, Иран түбөлдөрү дагы кызыкчылыгы үчүн жалпы мусулман кызыкчылыгына чыккынчылык кылды. Араб түбөлдөрүнүн позициясы илгертен эле белгилүү. Бирок Куддустун коргоочусубуз деп көкүрөк каккан Ирандын бул кылыгы чыныгы эки жүздүүлүктү аныктап берүүчү Кудайдын бир улуу белеги болду. Мында да бир жакшылык бар. Кимдин ким экендиги, өзгөчө Ирандын кыянатчылыгы тарых беттеринде жазылып калды. Бирок ошол эле тарыхта окуган адам катары шииттик Ирандын бул кылыгына таң калган деле жокпуз. Бир мезгилдерде Азрети Хусейнди колдонуп туруп шиит кылган сымал Исмаил Ханияны дагы чакырып туруп кыянаттык менен көзүн тазалашты. Өткөн аптада АКШ Конгресси аскердик кылмышкер Нетаньяхунун ар бир сөзүнө ордунан туруп кол чапканына күбө болдук. Демек, адам укугу, адамгерчилик, тең укуктуулук деген сөздөр жалган жана иштесе да бир тараптуу иштейт экен. Туркиянын парламенти дагы Исмаил Ханияга сөз берип, жалпы түрк жана мусулмандарга кайрылуу үчүн мүмкүнчүлүк түзүп жаткан учурда шейит болуп кете берди. Бул кол салуу менен сионисттик түзүм түрк парламентиндеги Исмаил Ханиянын сүйлөгөн сөздөрүнүн жалпы мусулман коомчулугун ойготуусун кечиктирүү аракети гана. Исмаил Ханиядай уулдары турганда палестиналыктар эч качан жеңилбейт. Кудайым шейит болгондорго ырайым кылсын жана жалпы мусулмандарга жеңиш берсин. Газа мүдөөсү унутулбасын.
Bir arıstan ölsü, min arıstan törölöt. Urmatım menen Nuriyet Abdulaziz.